Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Мен Мейманов Жыргалбек, «Улуу журт» саясий партиясынан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттыгына талапкер болуп бара жатам. Менин тизмедеги номерим 13. Биз Кыргызстанга адилеттүүлүктүн ыргагын алып келебиз. Эл турмушунан жемкорлуктун, саясий сойкулуктун жана эл бузар жүзү каралыктын саясатын түп тамыры менен жок кылабыз. Таза Кыргызстан үчүн күрөшүүгө даярбыз жана күрөшөбүз. Урматтуу шайлоочулар, бул ирет Кыргызстандын тагдырына кайдыгер карабастан, добушуңузду сатпастан, туура тандоону өтүнөм.